Аалам закону. Күндөрдүн күнү болбойт түнгө бакпас, түндөрдүн түнү болбойт күнгө кайтпас. Аңтарып алсаң дагы дүнүйөнү, ордубуз бар жер алдында кайтарылбас. Чындыктын чыйыры бар аңтарылбас, өмүрү узун болот майтарылбас. Жан дүйнө жамагындай илме тешик, жалгандын дарты болот айыктырбас. Мезгилдин ак кары бар жайда келбес, жаз төрү көк талаасын күзгө бербес. Күлүктөй чапкылаган убактыбыз артына бир кайрылып көз ирмебес. Сөздөрдүн таттуусу бар тил кирдебес, айтылса накыл менен жан тилдебес. Оолугуп туташышкан кыска ойлор ачуу кеп акыл менен ийге келбес. Автор жана окуган Рахат Маматова.